Орозду хан өлгөндө, өкүрүп эл журт көмгөндө, ордонун ээси жок калып, оор күн башка келгенде, калмак кытай кол салып, кайрат жок жооп бергенге, кайгыга баткан кайран эл кара жер тартып султанын, бабалар жаткан мазардын сапырып душман турпагын, жоболоң салган кыргыздын жок кылмай болуп урпагын, кош бойлуу аял көрүнсө, кылычтап жарып курсагын, боз үйүн өрттөп кыйратып, боздотуп баарын ыйлатып, тап бергендерин байлатып, таманын тилип кыйнашып, туурунан душман басыптыр, туш тарапка чачыптыр, төрүнөн душман басыптыр, төрт тарапка чачыптыр. Бирөөсү кетип эренге, бирөөсү түшүп тереңге, бириндеп кыргыз качыптыр. Атабыз Айкөл эр Манас Алтайдан келип жарыкка, чачылган элди жыйнаган, чак келбей душман чабышта, Алтайдан чыгып аттанган, анан Ала Тоо жерин табышка, ааламга даңкы дүң болуп айтылып калды тарыхта, кылымдар бою кеп кылып, кыргыздан коркуп чеп кылып, Кытайда берген калыспа, азыр Ороздуң аман, хан аман, ордону ээлеп бараман, а бирок калкым алыста, казак, кытай, оруска, кач телим жаным багышка, кан Манас качан туулат, калкымды жыйнап алышка. Ак кула бутуң аксады, аңдыган душман огунан, тел тору турат чыга албай тейитбектердин колунан, тай тору калдың аркада, ташыркап тагдыр жолунан, аргымактар жете албай алгаранын соңунан, келечек жолдо жөө калдык күлүктөрдүн жогунан, жүдөтпөй күлүк таптачу жигиттердин дой жогунан, орустун алдык жаранын үмүттөрдүн дой жогунан, үшкүртүп муңдуу жүрөктү үмүттүү далай күн өттү, чечкиндүү башчы чыкпады чекеңден сылар жүрөктү, баш көтөргөн элим деп кыйыныңды түгөттү, ало десең алтымыш тыйыныңды түгөттү, Абыке менен Көбөштүн урпагы бизди жүдөттү. Чиновниктердин эмне үчүн чоң дешип көңүл бурушат, чоң ичишип, чоң жешип, чоң паракорлук кылышат, шефи карап турганда бара бер деп турушат, шефинин көзү жок болсо пара бер деп турушат, Кудай менен иши жок кулкунга баарын тыгышат, Кудайдан корккон жетекчи андай жолго бара албайт, Кудай көрүп турат деп эч убакта пара албайт, караңгы тамга кирсе да, кулпулап эшиги килсе да, жер үстүнөн көрүнбөй метро менен жүрсө да, Кудайдын көрүп турганын ыймандуу киши тана албайт, акыретти билгендер эл акысын жей албайт, Кудайга кулмун дегендер мен падыша дей албайт, душманы да аялбаган арыстандай сүрүнө, таш ыргытпай суу куйган келечектин гүлүнө, ыймандуу башчы келсе экен ырыскы тапкан күнүнө, туу кармап уран чакырса таң калсын аалам үнүнө, чачылган кыргыз бириксин ошол туусунун түбүнө. О жараткан Кудайым, башчы берсең кыргызга, эл үчүн кызмат кылган бер, чөнтөгүнө жыйнабай көөдөнгөн акыл жыйган бер, ата журт үчүн эл үчүн аянбай жанын кыйган бер, жүрөгү тазаң ак ниет, жүзү жарык нурдан бер. бер, туу кармаган башчыга тууган бербей ыйман бер, ишеничин кыргыздын актай турган башчы бер, бийлик үчүн эзелин атпай турган башчы бер, урпактардын ырысын сатпай турган башчы бер, Кудай сөзүн жүрөккө жаттай турган башчы бер, паракор чиновниктерге жакпай турган башчы бер, чын айткан гезит журналды жаппай турган башчы бер, урпакка калчу кудукту булгабай турган башчы бер, кошоматчы кош бетти сыйлабай турган башчы бер, катын бала чакасын тыңдабай турган башчы бер, жарыгыбыздын өчүрүп Токтогул Нарын суусунан уурдабай турган башчы бер, саясатын жөөттүн майтара турган башчы бер, гүлдөчү жолго кыргызды алып бара турган башчы бер, каркыраны казактан, үзөңгү кушту кытайдан кайтара турган башчы бер, паракорлук вирусун дарылай турган башчы бер, системасын жашоонун жаңылай турган башчы бер, тааныш тууган дегенди тааныбай турган башчы бер, андижан полькаң аянтта бийлебей турган башчы бер, тезектер деп элине сүйлөбөй турган башчы бер, бөйрөгүн сурап немистен истебей турган башчы бер, эл журтунун акысын түк жебей турган башчы бер, элди кыйнап чалкалап жип минбей турган башчы бер, кылмышстанды токтотуп тизгиндей турган башчы бер, мамлекеттин мыйзамын ардактай турган башчы бер, конституциянын ай сайын алмашпай турган башчы бер, салык деп кыйнап кыргызды эзбей турган башчы бер, апрелдин 7син эстей турган башчы бер, Курманбек менен Аскардын тагдырын тартып калам деп көппөй турган башчы бер, сүткөң оозун күйгүзгөн үйлөп ичет айранды, эки ирет шайлап алыппыз элин атып жер саткан эки жүздүң айбанды, ак үйгө калдык ишенбей жалгыз гана сурайбыз Жараткандан жардамды, түптү кыргыз эл элек түгөнгөн сайын күчөгөн, Кудайдан сурап күнү түн күчөгөнүмдөй күчөгөн, ыймандуу калыс башчынын келерине ишенем, берешен Кудай тааламдын кыргызга берерине ой ишенем.